Так, бисмиллахи рахмани рахим. Жүр. О, жаныбар, жүрдүң, э? Так, бүгүн канчасы? Так, бүгүн 8 декабрь. Күнгө келсек, понедельник. Биз ишти баштадык. После ДПТ. Кече ДПТ болгон, мына көрдүңөр алдыны. Бүгүн анча иш болбойт. Бүгүн бекер машина. Азыр адамдар ойгонгуча көрдүңөр домдорду. Бир эки эле үйдө свет күйүп турат. Адамдар ойгонгуча иштейбиз. Кече иштеген эмеспиз жалчытып. Бүгүн машинаны ремонтко алып барабыз, ремонт. Ремонтко чейин канча иштейт экенбиз эми? Канча ырыскыбыз бар экен ремонтко чейин? Так, бисмилла деп биз пәчинди алдык, биринчи заказ. Үйдүн эле жанында экен. 640 метр. 2 минут подача. Без коэффициент. Сап-сары кылып алдык. Так, биздин пәчин 16 минут жүрдүм. 849 рубль. Үйдүн жанында караоке бар эле, караоке. Ошо караокеден чыктылар. Севастопольский проспектке келип калдык. Москва. Эч жерде кызыл деген жери жок. Кийинки заказ күтөбүз. Анан ким кандай телефон колдоносуң дегендерге, мына Техно Спар деген телефончу мынакей. Техно Спар 10 Pro экен. Оперативный память 8. Ошо оперативный памяти көбүрөөгүн алсаңар, катыбай иштейт да. Мына телефонго 2 жыл болду, 2 жыл. Пока ничего дейт го. Бу да основной эме. Только таксида, башка эчтемке кылбайбыз. 800дөн көрдүңөр канча сом калганын. 645 рубль калыптыр. Ошондо 200 рубль комиссия алып коюптур. 200. Биздин экинчи заказ. Адрести көрдүңүздөр. Аэропорт Шереметьевого түштү. 37 километр, 42 минут жүрөт экенбиз. Канча болот деген вопрос. Где-то 2,5 миң болуп калса керек. Так, Шереметьевого да жетип келдик. 41 минутка 2927 рубль болду. Пропустить этип кое берейин. Карагыласа болот. Эмне кылып жүргөн? Зарядчик жерге ыргыткан, сууду ичкен ана бутылкасы. Но сууду эми ичкен, салфетканы иштеткен, ичип. Мына карагыла салфетканы иттерге. Машинанын ичине жык мусор кылып жаптыр го, э. Айла жок, тазалайбыз да эми. Парковкага барып эми бир сыдыра тазалап коебуз. Так, пассажирдин немелерин карагыла мына. Бутылка. Но не бул? Бир бала салфетка жыртып бир бала таштаптыр дагы. Нормально ачып иштетиптир. Бул мусорду карагыла эми. Вай. Мунусу эмне? Гүлбү, эмне бала? Зарядчикти ыргыткан. Наркы эшиктеги сууду эми алып ичкен. Бул ушунча мусор жыйып коюптур, э. Бир эле пассажир, бир эле өзү чыкты эле. Так, Шереметьеводон да заказды алдык. 1 саат канча? 1 саат 50 минут дегенде берди. Гибкийди жандырып койбоппун эми. Каяка барат экенбиз эми? Каяка барса да алып кете берет. Гибкий жандырыш эстен чыгып калыптыр. Так, ачабыз. Так, аэропорттон 1 саат 12 мүнөт жүрдүк, 2996 рубль. Центрге, как мына Кремлдин жанына келип калдык, Национал деген эмеге, гостиница. Следующий заказ күтөбүз эми. Эч канча өтпөй заказ түштү, мынакей. Мына жерден ушундай солго бурулабыз. Ал жерде бир гостиница бар, ошо гостиницанын алдында окшойт. Токтосоң, өзүнүн охранниктери бар го, эшикти ачып жапчу. Мына ошол жерде окшойт, по моему, мне кажется. Көрөбүз азыр. Бул каяктын адамдары экен, э? Мынау посольствонун машинеси го, кызыл. Наркылар сүрөттөн, эшиктен чыга бериште сүрөткө түшүп атат. Эшик ачты, отур. Наркысыга чыгып атат. Мына кишиге эмне болду экен, менин алдыма келип алыптыр? Аркага айда, мынау чыгат деп атат. Чык, чык. Айда, айда. Күчтүүрөөк адамбы дейм да. Беш алты адам управлять этип атат, сен алдыга, сен аркага дегендей кылып. Наргысы минивэн тоже туда. Ооба, таксини карагыла эми. Наргысыны беркисини тосуп алды. Молодец да, молодец. Менин клиентим ушулар экен да. Так, серьезный человектерди алып келип чыгардым. 31 мүнөтка 1184. Так, биздин заработок төрт заказ менен 5991 рубль болуптур. Азыр бир клиентке келгенбиз, бирок чыкпай жатат. 7 мүнөт болду. Уже выхожу деп койгон, и все. Так, мынау камераны карагыла. Ояк буяк карап айланып атат. Азыр мени карап турат элечи. Штраф келеби мага, келбейби? Могу жерде парковкада место жок экен. Бирок ушул жердеги эмеге, парковкага төлөп кое бердим. 40 сом экен сааты. Уже төлөп койдум. Бирок о, могу камера кыжалат кылып атат да мен. Турушун кара, анан менин жакка карап калыптыр уже. Штраф жазабы же мына парковкага төлөндү? Ошонун эсебинен келбей калабы штраф? Кандай болот эми? Так, бул эмени отмен кылат экенбиз, болбойт. 14 мүнөт күттүм, 14 мүнөт. Жок, жооп бербей атат. Пассажир не вышел. Эч ким жокпу? Эч ким жок. Отменить. Заказ отменен. За отмен төлөп береби экен эми? Канча төлөп берет экен эми, а? Көрөбүз азыр. Отменге беш, о, 779 рубль болуп кетиптир. Нормально. На место 779 рубль. Акчасын алдык эми, секин тай берейик эми. Азыр жүгүрүп келип отуруп албасын, секин жылы берейик эми. Бүттү. Так, мынакей, 7 мүнөткө 514 рубль. Мындай слабый заказдарды эми көргөз, болтатку дейт го, мына түшүп атат, анча мынча түшүп атат да, бирок. Анча мынча. А так минимум 700, 800 сомдук заказдар. Эң арзаны. Так, биздин следующий заказ. 28 мүнөт жүрдүм. 1717 рубль болуптур. Совершаем. Курсак ачып кетти, курсак. Бир жерге барып чай ичиш керек эми. Так. Апамдын чайы деген жерге кирип чай ичип чыктык азырчы. Баягы Химкидеги апамдын чайы деген эме бар го, чайкана. Чайды ичип чыктык, линияга чыктык. Бул Заказ береби экен деген ойдо, бирок Шереметьевого жакын. Шереметьевого проводник берсем боло берет. Биз алты заказ кылдым, 8278 рубль. Апам чайдан сразу чыгып туруп эле офиске кирип чыгып алды. Мына жерде шлагбаум тагына келдик, бирок кнопканы бассаң, бербейт экен. «Поднесите карту» дейт. Картам жок менде. О, мына келаткан кишиби дейм. На местаны басып кое берейин, может, ошодур. Ана ошо киши окшойт, по моему. «Платит водитель» дейт. По платной дорога, Флотская дейт. Флотская, 22 минут. Ушул экен да. Так, биз ошол баягы шеф экен, мынау келе жаткан баягы. Заработок. Фонарикти өчүрүп алайын. Бул 20 минутка 2249 рубль. Так, у нас следующий заказ бар дагы бир. Кеттик. Анан баягы чай ичип отуруп, адамдарды карайсың да, эки киши мынтип сүйлөшүп отурат эме да, сүйлөбөйт экен. Мындайча айтканда, олорду карап, булар сүйлөбөйт экен, колу менен түшүндүрүп атат. Анан көз көрбөгөн адамдар эсиме келип кетип, баягы көз көрбөгөн адамдар, ошолор хам түш көрөбү экен деп өзүмө өзүм суроо берип, ким билет. Ошол мына көзү көр адамдар түш көрөбү? Ошолор хам түш көрсө, олор эмнени көрөт дейм да. Мисалы, биз көрүп жүргөн нерсени көрөбүз, а алар эмнени көрөт? Мисалы, кандай болот экен дейм да. Ушу көзү көрбөгөн адамдар менен бир сүйлөшүш керек экен да, кандайча түш көрөт экен олар. Так, 10 мүнөт көргөзгөн жерге 16 мүнөт жүрдүк, 733 рубль болду. Так, күтөбүз. Так, сегиз заказ менен 10 652 рубль болуптур. Сегиз заказ менен. Эшикти мынтип үйрөнүп алдым мынтип ачып отуруп алам өзүм. Эшик ушундай суук болуп атат, титиреп титиреп кетесиң. Кичине күтөмүн, келе бербесе, эшикти ачып коюп, өзүм отуруп алатам. Платный ожиданияга өтүп кетти уже. Өзү келип отуруп, өзү жаап ала берет эшикти. Так, биздин пассажир кирип кетип атат. 25 минутка 1706 рубль болду. Так, домой менен заказ алдык. 52 минутка 1727 рубль. 40 минут көргөздү эле, че то чоюлуп кетти. Центрде пробка. Эмнеден пробка болуп атат, эч ким билбейт. Үйгө карап кеттик. Че то кечеги ДТПдан кийин машина айдашам эме болуп атат, мына отурган сиденьем неудобный болуп, газ тепсең, нормальный кетпей, машина баш бербей атат. Түп плавно кетпей атат, бир күүлөнүп кетип, бир токтоп кетет. Анан көрүп, үйгө кете берейик деп, домойду басып бердим. Домойду. Заработок көргөнүңүздөрдөй, мына 10 заказ, 13 675. Мына Тверская болсо зорго эле кыймылдап кетти, кетсемби, кетпесемби деп. Мына полный тураттар да. Так, жигиттер, бүгүнкү ушуну менен иш бүттү. Мен үйгө жетип калдым уже. Башка заказ бербейт окшойт, по моему. Бүгүнкү заработок канча? Мынакей, 10 эле заказ кылдым, 13 260 болуптур, 13 260. Көңүл буруп көргөнүңүздөр үчүн рахмат. Лайк, подписканы унутпайбыз. Жараткан өмүрүңүздөргө береке берсин.